Gelecekte bulutlar kalkıp maydan göçün. Biz menen yolgo çık, yolga sıkırdı. Балдар менен кыздар, иштериңер кандай? Мен үйүн ашып, апама жардам берип атам. Оюнчуктарды кутууга салып атам. Актантай, китептерди шкафка салып койчу. Азыр апаке. Ой, бул эмне? Кана, карап көрөйүнчү. Мына кызык. Укмуш бу эме экен? Апаке, бул эмне? Сүрөт салчу алкак. А сүрөтү гана? Бир кезде мында чоң атаңдын портрети турчу. Анан алкак эскирип кетип, жаңысына салып койдук. Портрет? А портрет деген эмне? Олтур бияка, айтып берейин. Карачы. Эгер сени момунтип тартса, сенин портретиң болуп калат. А сеникичи? А бул менин портретим. Тобо кечай. Мен дагы байкап көрөйүнчү. Менин портретим. Менин сүйүктүү апамдын портрети. А бул биздин бактын портрети. Кыял кечим менин. Сонун ойлоп таптың. Бирок портрет деген адамдын сүрөтү. Эгерде бакты же таланы тартсаң, анда ал пейзаж болот. Ой-ой-ой, кыйын турбайбы? Эч нерсе эмес. Чоңое түшкөндө баарын билип аласың. Портрет. Ушунча чоң төрт бурчтукту эмне кыласың? Бул төрт бурчтук эмес, бул чоң атамдын портретинин алкагы. Чоң атамдын портретининби? Портрет деген эмне? Портрет деген сүрөт. Эгер мени момунтип тартып койса, менин портретим болуп калат. А менин портретимчи? А бул сенин портретиң. Дешендим, портрет адамдын сүрөтү турбайбы? Ооба, туура айтасың. Келгиле, өзүбүз эле портреттерди тартабыз. Чын эле, мен өзүмдү тартам. Мен өзүмдү тартам. А мен өзүмдү. А мен куурчагымдын портретин тартам. Мен биринчи тартам. Менин бетим. Ай эмне үчүн ушундай боек менен тартып салдың? Анткени менин теримдин өңү ушундай. Дагы эмне кылабыз? Эми көздү тартам. Көздөрүм чоң, анан көгүлтүр. Асманга окшош. А булар болсо менин кирпиктерим. А бул курдач мурдум. А бул оозум. Карагылачы, мен күлүп атам. А эми мен өрүлгөн эки чач тартам.
Ачачыңдын түсү кандай? Сары, от сыяктуу. Бантиктерди да тарт. Бантиктерди унутпа. Туура айтасың. Бантиктерди да тартыш керек. Анан дагы бетимде сепкилдерим бар. Мага өзүмдүн портретим аябай жагат. Мен ханыш агызга окшоп калдым. Аябай сулуу болуп калдым. Мага да жагып атат. Мен муну апама белекке берем, аябай сүйүнөт. А мен апама куурчагымдын портретин берем. Карагылачы. Кандай күлкүмүштүү болуп калды. Менин куурчагымдын көзү жашыл. Чачында тармал кылып тартып койдум. Аябай күлкүмүштүү экен, мага жакты. А эми мен өзүмдү тартам. Бул менин бетим. Эмне үчүн сенин бетиң Алёнанын караганда каралжын? Анткени атам огородду жерден берип жүрүп, күнгө күйүп кеткен да. А бул болсо көзүм. Бул бир көзүм. Мунусу экинчиси. Менин көзүмдүн өңү кандай? Билбейсиң өзүм. Жок, мен көрбөйм да өзүм. Кел, биз карап көрөлү. Балдар, менин көзүмдүн өңү кандай? Туура, кара. Менин көздөрүм кара. Эми билдим, азыр боёйм. Каштарын кана. Унутуп калган турбайсың бу тартканды. Азыр тартам. Мынакей, кашым да кара. Көздөрүм момундай. А бул мурдум. Сулуу болуп баратат. Анан эмне? Мен өзүмдү татып атам да. Азыр оозумду тартам. Капалуу көрүнүп калдым. Капалуу көрүнгүм келбейт. Азыр оңдоп коём. Мына, эми жылмайып атам. Баарын толук тарткан эмес окшойсуң. Кантип эле? Көздөрүм бар, мурдум менен оозум да бар. А кулактарым гана? Ой, унутуп калыпмын. Азыр тартам кулактарымды. Момундай. Ушундай кулактар менен жакшы угам. Эми калпак тартып коём. Менин калпагым кос. Мына, бүттү. Карагылачы, кандай укмуш болуп калдым. Аябай сонун болуп калдың. Саламатсыңарбы, кенже тайларым? Эмне кылып атасыңар? Сүрөт тартып атабыз. Апаке, апаке, карачы, кандай портрет тартып койдум. Сонун портрет экен, аябай окшош экен. Муну сага белек кылдым, апаке. Рахмат, кел муну моол алкакка салып туруп, дубалга илип коёлу. Чын эле, алкак дейми бош болбойт. Ура! Балдар, силерге жактыбы биздин портретибиз?
силерде өз портреттериңерди тартсаңар болот. Анан апаларыңар менен аталарыңарга белек кылсаңар болот. Алар аябай кубанышат. Эми коштошчу мал келди. Жакшы калгыла, кыздар менен балдар. Эртең көрүшөбүз. Анан дагы бир нерсени тартабыз. Kuş menen